Баардык бакыт Курандын ичинде, баардык оңолуу Курандын ичинде, баардык акыйкат Курандын ичинде, баардык адилеттүүлүк Курандын ичинде, баардык чындык Курандын ичинде, баардык шыпа Курандын ичинде, баардык ийгилик, бакыт Курандын ичинде. Куран менен дос болойлу, Куранга убакыт бөлөйлү. Куран менен жакындагандай бенде Алла Таалага башка нерсе менен андай жакындай албайт. Курандай шапаат эртеге бир дагы периште, бир да пайгамбар кыла албайт. Хазірет Усман разиаллаху анху айткан: «Лау тахарат кулубукум ма шабиат мин каламилла». Эгерде силердин жүрөгүңөр таза болгондо, Алла Тааланын сөзүнөн жүрөгүңөр эч качан тоймок эмес дейт. Курандан эч качан тоймок эмес. Курани Каримди ушунда Алла Субханаху Таала жүрөктүн азыгы кылып берди, жүрөктүн шифасы кылып берди, жүрөктүн нуру, чырайы кылып берди. Биз Куранга убакыт бөлөйлү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 23 жыл, мынакей, Курани Каримди толук жеткирди. Сахабалар ошо менен урмат тапты. Андан бери канча инсан келсе, Курани Каримге амал кылып урмат тапты. Тууган, аракет кылайлы баарыбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алып келген дин ибадат менен чектелген эмес. Алып келген дининде тамашалашуу дагы бар эле, сырдашуу дагы бар эле, көңүл көтөрүү дагы бар эле. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам толук жашоонун таза, туура эрежесин алып келген.